УКМК төрағасы Камчыбек Ташиев коррупционерлердин, бандиттердин, мамлекетке зыянкештердин тамырын кыркышым керек деди. Коррупционер колго түшө турган болсо, коррупционердин биринчиден мал мүлкү, үй мүлкү бүтүндөй тапкан ташыганын баардыгы конфискацияга жатат. Жаткызабыз мыйзамдын чегинде. Бул бир. Экинчиден, мыйзамдын чегинде каралган срокторун алат. 5 жыл болсо 5 жыл, 10 жыл болсо 10 жыл, 15 жыл болсо 15 жыл срогун алып түрмөгө кетет. Эми коррупция менен түшкөн адам мындан ары бизге эгерде түшөт элеген болсо чыкпайт. Болду. Ташиевдин бул билдирүүсү коррупциялык иштерге, үй бүлөлүк кландык башкарууга айыпталып өлкөдөн качкан президенттерди реабилитациялоо аракети жүрүп жатат деп бийликке сын айтылган учурга туш келди. Коопсуздук комитеттин башчысы мындан ары камалган коррупционерлер түрмөдөн чыкпайт деп сөз берди. Эми мамлекеттин акчасын жегендер кустуризация менен кутула албайт дегендей болду. Эми Ташиевдин айткандары мурдагы президенттерге дагы тиешелүү болобу? Же бозгун президенттер үй бүлөсү менен Кыргызстанга каалагандай келип кетип, жада калса кайтып келүү мүмкүнчүлүгүн алышабы? Аты маселе, толугураак талдап берем. Саламатсызбы? Кыргызстандын качкын президенти Аскар Акаев Бишкектеги Улуттук илимдер академиясы, Техникалык университет жана Кыргыз улуттук университетте лекция окуй турганы жарыяланып, дүң түштү. Буга Техникалык университеттин студенттери ат тезегин кургатпай дароо эле жооп кылып каршы чыкты. Алар Акаев азыркы жаш муун үчүн коррупция, тоноочулук, бүлдүрүү жана саткындыктын символу экенин айтып, университетте ага сөз берилбеши керектигин белгилешти. Мындан тышкары бүгүнкү күндө өзү келечегин уурдаган жаш муунга лекция окуу бул шылдың катары бааланды. Бул маселе Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитет жыйынында да көтөрүлдү. Азыр мага айтышты, 3 жерде так эмес белгиленген экен, 3 тең болбойт. Илимдер академиясында дагы, техникалык университетте дагы, улуттук университетте. Бирок 3 тең биз менен макулдашылган эмес. Ал 26-сына, 29-уна белгиленген экен, 3 тең болбойт. Бу жерде саясий моралдык эле маселе да. Ошол реакцияны, элдин коомчулуктун реакциясын, терс реакциясын эске алып, 3 тең чечим чыгарыптыр, лекция болбойт. Окуу жайлардын ректорлору лекция окуу боюнча Акаевдин тарапташтарынан сунуш түшкөнүн, бирок дарс окууга уруксат беребиз деген 100% кепилдик берилбегенин айтты. Анткени менен жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров Илимдер академиясынын алдына пикетке чыгып, бул лекция алдын ала макулдашылганын айтат. Эгер экөө тең реабилитациялана турган болсо, Кыргызстанда анын бетин аны каалабайм, бирок кагылышуу чоң чатактын башы трагедияга силер түрдө атасыңар элди. Эл аларды кечирбейт. Алардын орду лекция окуп же болбосо акталып кайта чартаңбай теп, өздөрү төөлүп тепсип кеткен өлкөдө жыргап жашоо эмес, алардын орду түрмөдө. Расмий бийлик ошол адамдар билген. Билет, бул мындай орусча айтканда готовый сценарий аягына чыкпай калды. Ушунда чуулгандуу окуялар болгондо эле анан бир аз убакыт өткөндөн кийин элдин реакциясын байкайт дагы, анан тескери билбемиш болгон позицияны элип ой пикирлерди билдире берет. Аскар Акаев 2005 жылдан кийин өлкөгө 3-чү жолу келиши, ал биринчи жолу 2021 жылы 2 августта келген эле. Ал учурда бийлик качкын президенттин өлкөгө кайтышын кумтөр иши боюнча тергөө менен кызматташуу катары түшүндүргөн. Ошол эле жылдын 14 декабрында дагы тергөөгө көрсөтмө бергени келгени айтылган. Эми бул келгенинде ал жалгыз келбей, аялы Майрам Акаеваны ээрчите келди. Акаевке кумтөр алтын кенин ишке киргизүүдө бийлигинен же кызматынан кыянаттык менен пайдаланган 1992 жылы Камеко компаниясы менен башкы макулдашуу түзүүдө жана 2003 жылы кумтөр долбоорун реструктуризациялоодогу коррупцияга байланыштуу айып тагылган. Бирок баш прокуратура жоопкерчиликке тартуу мөөнөтү өтүп кетти деген жүйө менен кылмыш ишин кыскарткан. Кыргызстанды 91 жылдан 2005 жылдарга чейин башкарган Акаев үй бүлөлүк, авторитардык, коррупциялык бийлиги үчүн куулган. Анын ар бир өлкөгө келиши талкууга алынып, эл арасында нааразычылык күчөйт. Керек болсо өлкө ичинде гана эмес, сыртта дагы куулган жери бар. Маселен, 2017 жылы Германияда Акаев жубайы Майрам Акаева жана кызы Бермет Акаева менен кошо кыргыздардын Кыргыз Клаб Жомане бирикмесинин чакыруусу менен жолугушууга барганда, аны ошол жактагы кыргыздар жумуртка менен урушкан. Коомчулукта Акаев сабак өтсө,
эми ага кызмат дагы берилеби деген түмөн түшүктүү суроолор козголууда. Акаевдин сот жообуна тартылбаганы күнөөсүз дегенди түшүндүрбөй турганын коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев Фейсбуктагы барагына жазды. Акаевди таптакыр беттеген жок экен. Аксыдагы кыргынды Бакиевге шылтап кутулмуш болду эле, кыйын күмтөрдү болсо көзү өтүп кеткен Бечара Танаев менен өз уулу Айдарга шылтап жиберди. Билбей калыптырмын деп алардын арбактарына сала берип. Мөөнөтү өтүп кетти деген шылтоо менен сот жообуна тартылбайт деген күнөөсү жок дегенди билдирбейт. Күнөөсү опол тоодой эл алдында. Акаев бийликте турган учурунда Конституцияны өзүнө ылайыктап 5 жолу өзгөрткөн. 2002 жылы Аксы районунун Босбек айылынын тургундары Үзөңгө Кууш капчыгайындагы жер тилкени Кытайга өткөрүп берүүгө каршы чыкканда митингчилерге ок атылган. Анда 6 киши набут болуп, бул учур эгемен Кыргызстандын тарыхында бийлик тарабынан куралсыз жарандарга каршы ок колдонулган биринчи окуя болуп калды. Үзөңгө Куушту берүүгө каршы укук коргоочу Шералы Назаркулов ачкачылык жарыялап, 22 күнү каза болгон. Аксы окуясы Акаевдин бетиндеги чоң чүркөө экенин саясат талдоочулар белгилеп келишет. Мындан тышкары Акаев бийликке аялын, баласын, кызын алып келип, ого өтер элдин чыдамы менен ойногон. 2005 жылдын башында Жогорку Кеңешке шайлоодо бир эле учурда президенттин уулу Айдар менен кызы Бермет Акаева мандат алышкан. Ал эми аялы Майрам Акаева Кыргызстан аялдар партиясын жетектеген. Мамлекеттик кызматта турбаса да күйөөсү менен тең тайлаша мамлекеттик маселелерди чечип турган. Акыры 2005 жылы 24 мартта Акаев бийликтен кулатылып, дароо Орусияга качкан. Акаевдин үй бүлөсү ал президент болгонго чейин жөнөкөй жашашчу эле жана бизнес кылышкан эмес, бирок Москвага кур алакан кетпегенин ырастаган фактылар бар. Мисалы 2020 жылы базар баасы 1 миллиард рубльга тете бир пентхаусын белгилүү орус ырчысы Филипп Киркоровго саткан. Акаев бийликтен кулатылгандан кийин 2 тизгин бир чылбыр Бакиевдин колуна тийген. Ал 5 жылдан соң куулуп Беларуска качкан. Жакында бозгун президент менен маек курган Кадырали Кошалиев өз каалоосу менен УТРКдан кеткени кабарланды. Ал УТРКнын этика жана тартип комиссиясы жыйынтык чыгар электе эле корпорациянын атына көлөкө түшүргүм келбейт деген жүйө менен кутулду. Ошондой эле курултайдын төрагалыгынан да убактылуу кеткенин Фейсбуктагы барагына жазды. Коомчулукта бул мурдагы президентти актоо аракети катары сыпатталууда. 50 мүнөттөн ашык видеодо Бакиев Дубайдагы жолугушуу апрель окуясы тууралуу айтып берип, өзүн бийликтен 3-чү күчтөр кетиргенин белгилеген. 23 майда бул чуулуу маектен кийин апрель окуясында курман болгондордун жакындары жана жабыр тарткандар Ала Тоо аянтында митингге чыкты. Нааразы болуп чогулгандар Акаевди актап, өлкөгө чакыруу жана Бакиевди көз көрүнүп эле актоо аракети жүрүп жатканын айтып, Бакиевден интервью алган Кошалиевди элдик курултайдын аксакалдар кеңешинин төрагалыгынан алууну талап кылган. Кадыр Кошалиев мырза, дүниеде турган элердин балдарын кайтарып бер, өлгөндөрдү тилтип бер, жаракаттарды кайра жараланып ордуна келтирип бер, анан алып келер актап. Сизге Кадыр мырза эч ким моралдык да, адамдык да укук берген эмес. Бул элдин укугу, элдин чечими болуш керек. Сиз алардын атынан сүйлөгөн акылыңыз да, укугуңуз да жок. Анан урматтуу курултайдын делегаттары, өкүлдөрү, мына көрүп алгыла. Кимди шайлагансыңар? Кимди колдогонсуңар? Кимди төрага кылгансыңар? Ал бузуку элди бузуп жатат. Өлүп кеткен, шейит кеткендердин аркасынан акырас сөз айтырып, алардын наркоман, психолог деп эмне деген жаман сөздөр айтылып жатат. Качан эле Кыргызда өлгөндөр жөнүндө жаман сөз айтылчу эле? Жакшы сөз гана айтылчу, же эчтеке айтылчу эмес. Аларда бирөөдүн балдары, бирөөдүн күйөөлөрү, бирөөдүн атасы, апасы бир тууган эле го. Ал эми президенттик аппараттын маалымат башчысы Дайырбек Орунбеков бул окуяны саясатташтырбоого чакырды. Ал Фейсбуктагы барагына Кошалиевдин мурдагы президенттерден маек алуусу өзүнүн тандоосу жана изденүүсү катары эсептелерин жазды. Курманбек Бакиев 2005 жылы бийликке келгенден кийин буйртма киши өлтүрүүлөр башталган. Бир катар депутат, журналист, спортчу, ишкер, коомдук ишмерлер жана атактуу адамдар киши колдуу болгон. Ошол кездеги кандуу өлүмдөрдүн сыры, артында ким турары али күнчө табышмак. Бирок чогулгандуу өлүмдөргө байланыштуу ошол кезде эле оппозиция импичмент демилгесин көтөргөн. Иш жүзүндө импичмент процесси башталган эмес.
Öz biligin Bakiev kan menen başladı. Adamdardın ömürünü alуу menen başladı dep turup impeachment başlaylı, men aldыңарда turup bereyim. Süйлebögülö. Ömürüңөргө korkunçluk kelgендер кеткиле. Республикадан чыгып кеткиле. Мына мындай бандиттик мамлекетте жашоого, иштөөгө болбой калды. Мен эми Жалал-Абад элинин sakalı börtönmedi bir yaş balan aldırmayayım. Emre cevabı kıldılar. Emre cünöz ayttılar, benim günahımdaydı dağla. Dal dep bergidip özü gayrılıp atsa, esin bu bok jep жүрдü bu. Emre için bayamandın akranasın alıp koyat. Hiç kim hazır garanti vere albaydı. Kadircan erten seni bir suyunu erkindi atıp ketken men kalabаймын. A bizden memleket atsaňar meni atıp algılaçı, jamansıňar. Prezident, ham menen başladım jumuşuňdu. Өлкөнү Бакиев башкарып турган учурдагы оппозицияга куугунтук, жалданма киши өлтүрүүлөр, эркин медиага басым, коррупция, рейдерлик жана үй-бүлөлүк башкаруу 2010 жылдын апрель окуясына алып келген. Анда 90го жакын адамдын өмүрү кыйылып, 100дөн ашык киши жарадар болгон. Бул кандуу апрель окуясына байланыштуу Курманбек Бакиев, анын тун уулу Марат Бакиев 30 жылдан, кийинки уулу Максим Бакиев, иниси Жаныш Бакиев жана ошол кездеги премьер-министр Данияр Үсенов сыртынан өмүр бою кесилген. Анткени баары али күнчө качып жүрүшөт. Ошол убакта башкы прокуратура Бакиевдер 240 миллион АКШ долларды өлкөдөн чыгарып кеткенин жарыялаган. Кыргызстандын өзүндө 21 миллион АКШ доллары, улуттук валютада 2 миллион сом 635 евро табылган эле. Айрым талдоочулар эки президенттин алмак-салмак эл алдына чыгышын, Акаевдин акталып өлкөгө келишин, анын артынан Бакиевди алып келүү үчүн элдин кулагын көндүрүү катары баалайт. Ал эми Садыр Жапаров 5 президентти чогултуп, эл жердин тынчтыгы, биримдиги үчүн эксперттерди ынтымакка чакырдым дегени бар эле. Бирок анда мыйзамдык жагы кандай болот деп сын айткандар болгон. Жылдар бою башка өлкөдөн башпаанек тапкан качкын президенттерге эмне болду? Алар эмнеге азыр Кыргызстанга кайткысы келет? Акаев да, Бакиев да учурда абалы оор өлкөлөрдө жашап жатат. Маселен, Орусия согуш баштагандан бери ага каршы киргизилген санкциялардын саны боюнча дүйнөлүк лидер. Согуш жана анын кесепетинен салынган санкциялар Орусиянын бюджетине чоң сокку болгонун экономисттер белгилеп келет. Ал эми согушту колдогон Беларусь да санкциясыз калган жок. Саясатчы Темирлан Султанбеков Бакиевдин күнү Беларустагы бийлик алмашары менен бүтөрүн Азаттыкка айтты. Бүгүн мына Лукашенконы кайра көрүп атсам, параттан 5 метр баса албай, жана гольф машина менен араң барды чакка чейин. Баягыны андан кийин бир ай жок болуп кайра чыкты, бир колу биягы бүт мындай неметилген да, жана капельница салып атыптыр. Албетте Бакиевдин кечирип койгула инсульт болуп атты аяктан. Анткени ага деген кайра бай Беларуста жаңы бийлик келет, Беларусту кайра мына жаштар алат. Бана көрдүңөр да митингдер кандай болду Беларуста. Беларусь будет свободной дегендей. Анан каяка барат баягы Лукашенконун режими бүтөөрү менен Бакиев бүттү. Ал эми жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров мурдагы президенттер азыркы бийлик менен тил табышып жатканын белгилейт. Азыр аракет жасап жаткандыгында азыркы бийликтегилер менен тил табышат деген маани тил табышып атат болуш керек. Уруксат берип атат болуш керек. Жогору жактагылар келгендер ошончо Дубайга барды да. Жанагы сүйлөшүп отуруп. Мен ошондой кабылдайм. Биздин азыркы бийлик чындык, акыйкаттык, адилеттүүлүк десе, эме акалар, байкелер койгула. Мен сиздердин отурган креслода отурам. Мен андай кадамга баргым келбейт. Силер өлкөнү ушинтип таштап качып кеткен анан мен аркылуу акталгыңар барабы. Мындай кадам туура эмес. Деп эле мындай крест коюп койсо болмок. Депутат Дастан Бекешев Бакиев келсе ал камалышы керек деген медиа хабка так кесе айтты. Өзү бияка келгенде камалыш керек негизи. Соттун чечимде эч ким аны жокко чыгарган жок. Ошондуктан кандай болбосун, бирок келгенде укук коргоо органдар аны сразу алуу эле СИЗОго алып барыш керек. Үй-бүлөлүк башкаруу ошондон баштаган. Коррупция ошондон баштаган. Бир топ мамлекеттик ишканалар талкаланган. Приватизация туура эмес болгон. Аксый окуялар Акаевдин учурунда болгон. Бакиев боюнча канча киши каза болгон да. Ошо
кылса кантип кечиребиз? Президент кечире берсин. Анын, конечно, анын эчтин претензиясы жок. А бирок элден кечирбейт го менимче. Активист Эрнест Жээнтаев аларды актоонун өзү мыйзамга каршы келерин айтып, Акаевди коррупциянын атасы катары сыпаттады. Акаев өзүнүн башкаруусунда үй бүлөлүк кландык башкарууну, коррупцияны күчөткөн адам, коррупциянын атасы деп эсептелинет бул Акаев. Ошондуктан булар атталышы мүмкүн эмес. Бул кылмыштын мөөнөтү өткөткөн дагы. Ал дагы ишке ашпаган нерсе, анткени бул эки адам тең тергөө ишинен, соттун ишинен качып кеткен адамдар, тергөөдөн соттон качкан адамдарга ал мөөнөт өткөткөн деген берени иштебейт. Ошон үчүн буларды актоо такыр эле мыйзамсыз. Мурдагы президенттерди эл кечиреби? Алардын Кыргызстанга кайтып келүүгө моралдык укуктары барбы? Видеону бөлүшүп, комментарий жазыңыз. Атым Асель, аман туруңуз.